Жарыктандырууга жалпы 30 миллион сом акча каражат карадык. Себеби бул коопсуздук маселеси биздин шаарга эс алам деп келген же ушундай шаар көрүүгө келген тыштан келген туристтер кечкисин дагы өзүн мындай комфортно чувствовать этип жакшыртпай безопасно шаарда жүрүш керек. Ошол багытта иш алып барылды. Булардын баары келип түштү, майда башталат. Жалпы жөнүндө да сиздер көрүп тургандай 1 миллиард 50 миллион сомго өкмөт долбоорун колдоп берген, иш жүрүп жатат. Буюрса кийинки жылы июль айында толук кандуу аягына чыгарабыз долбоор. Кийинкиси. Андан кийинки мына биз долбоордо да көрүп атасыздар, ушул биз Волганы атайын ушул Кырым чыгардык эле 80 жылдын алдында ушул тарых таластан башталат деп. Жалпы Кыргыздын жумурай журттун сыйынтыктарганыбыз барыбыз, мактанганыбыз да бул Манас атабыз эпосы болуп, Манас атабыздын басып өткөн кылган иштери. Ошого андан сырткары мына жана Гамал Умарович да айтып кетти, Манас эпосуна таянсак, андан сырткары ушул Талас согушу 751-жылы ушул мусулманчылыкты Орто Азияга жайылткан кагазды, негизи эле кагазды дүйнө жүзүнө тараткан ошол согуштан кийин көп тарыхый окуялар болгон да. Андан сырткары жанакы чоң дөөлөттүн ушул жерде курултай болуп чачырашы, ушул сыяктуу тарыхый көп башталгычтар бар бизде. Кыргыздын адабиятынын тулпары болгон Чыңгыз атабыздын мекени болот. Анан ошонун баарын бир чогултуп, ушул тарых таластан башталат деген жакшы бир жөнөлгө менен чыгып атабыз. Ушул өнүгүүнүн башаты дагы жаңы форматта өнүгүүнүн башаты да Талас өрөөнү болсун деген бир жакшы тилегибиз бар. Буюрса ушунун баарын ишке ашырабыз. Жылдырыңыз. Талас областында сиздер жакшы билгендей 4 районго бөлүнөт, бир шаар. Жалпы жонунан 280.300 адамыбыз бар. Биздин аянтыбыз 11.400 квадраттык километрди түзөт. Анан негизинен ушул урматтуу президентибиз Садыр Нуркожоевич Талас областынын өнүгүшүнө деп мына бул жакшы менин сүйүнчүм десем да болот. Кече жакында ушул өкмөттөн 3 миллиард 165 миллион сомго багыттуу колдонууга тескеме чыкты буюрса. Кийинкисин билдиребиз. Бул долбоордун алкагында кандай иштер жасалат? Долбоор өзүндө 7 пункттан турган иш-чараларды камтыйт. Биринчиси 5 таш эс алуу комплекси, ал жерге ушундай аркан жолун коюп, апремдерди орнотуп, анан ошол жерге жакшы бир Талас өрөөнүн жалпы көрө турган бир смотровой башня, ошол жерде тамактануу бир кафелери менен коюлат. Бул мен ойлойм туризмдин бирден бир жакшы түрткүчү болот, Кудай буйрса. Муну быйыл баштайбыз, кийинки жылы июлда бүтүрөбүз буюрса. Кийинкиси Баластан Сити деп бул жерде мына картада көргөзүлүп турат. Үстүңкү квадрат көңүл бурсаңыздар, бул азыркы салына турчу парк Талас шаарынын өнүктүрүү проектисинин алкагында. Узунунан турган кызыл линия бул аллея. 300 миллион сомго бул аллеянын да уникалдуулугу, аллеянын өзүндө соода түйүндөрү жайгашат, бутиктер. Бул аллея жаңы форматта, Кыргызстанда жок форматта жасап атабыз. Мындай айтканда, эми жалпы элге түшүнүктүү болуш үчүн бир арбат ушундай сыяктуу машина жүрбөй турган, элдер эс алып жүрүп, анан соода жүргүзө турчу жер болот. Ылдый жагындагы кызыл квадрат биз картада белгилеп бергендей генпланда көргөзүлгөн бул Баластан Сити деп жакшы бир эс алуучу борбор куралып атабыз. Туризмдин өнүгүшүнө бул жерге сөзсүз түрдө музей нового поколения коюлат. 12D форматында Team Lab деп ушундай бир ар кандай варианттарды карап атабыз. Анан бул наподобие бир азыр чоң шаарларда жасалып атат. Мисалы үчүн Ташкентте бар Magic City, Токиодо бар Universal City, негизи дүйнө жүзүндө Америкада көп жерде Disneyland сыяктуу, ушул сыяктуу биздики бир борбор болот туризмди өнүктүрүш үчүн. Бул долбоорго 900 миллион сом каралды. Жылдыра бериңиздер. Кийинкиси Андан кийинкиси айыл чарба багытын колдоо максатында ушу бизде көбүнчө Талас областында фасоль өндүрүлөт, алма, кара өрүк, помидор, перец, сафлер негизги биздин бир 10
продукциябызды кайра иштете турчу өнүктүрүү стратегиясы иштелип чыккан. Ал стратегиянын алкагында Талаш шаарына 1 миллиард 500 миллион сом тегерегинде каражат бөлүнгөн. Ушул региондун туристтик потенциалын өнүктүрүү боюнча. Ал долбоордун алкагында мына Талаш шаарынын ичинде көрүп атасыздар, шаарда тургандар бир топ иштер жасалып баштады, тротуарлар курулуп атат, азыр заводдор курулат, аллеялар, парктар, таза суу менен шаар эли толук камсыз болот. Ушундай сыяктуу баягы инфратүзүмдү оңдоо жана жумуш орундарды түзүү боюнча иш алып барылган. Эми мына кече жакында урматтуу президентибиздин колдоосун табып, дагы Талас областынын өнүгүү стратегиясын бекитип келдик. 3 миллиард 165 миллион сом Талас областына бөлүү боюнча тескеме чыкты. Буюрса ушул анын алкагында да иш жүргүзүп баштадык. Эң негизги багыттар бул туризмди өнүктүрүү жана жумуш орундарын түзүү. Талас Кара суу самыр жолу да быйыл башталат. Анан жаныбызда турган кошуна өлкө Казакстандын Жамбыл областы менен дагы жакын арада ушу пландаштырып жатабыз. Биз чогуу ушу ишкерлер менен встреча кылып, ошол жерде да форум өткөзүп, Казакстанда өткөзүп, бизде өткөзүп, ушул биздин ишкерлерибизге жакшы бир шарт түзүп берели деген максатта иштер жүрүп жатат. Анан областтын деңгээлинде кандай долбоорлорду биз сиздерге сунуштай алабыз, кандай каражаттарды бере алабыз, жана республикалык деңгээлде кандай каражаттарды бере алабыз, ошолордун баардыгы менен жакшылап таанышып алыңыздар. Бул жердеги финансы институттардын өкүлдөрүнө болгон суроолоруңарды берип, тактап алыңыздар. Кандай бүгүнкү күндө льготалар бар, бизнес үчүн кандай жеңилдетилген кредиттер бар, ошолордун баары боюнча маалымат алсын деп бүгүнкү форумду уюштуруп жатабыз. Анда эмесе баарыңарга ишиңерге ийгилик каалайм. Ишкерлик өнүгө берсин. Сиздер бирден бир ушу Кыргызстандын өнүгүшүнө чоң салым кошуп аткан биздин мындай айтканда локомотивтердин бири болосуздар. Сиздер жумуш орун түзүп атасыңар, сиздер салык төлөп атасыңар. Мындай айтканда мамлекеттин өнүгүшүнө абдан бир колдоодой салым кошуп атасыңар. Мен сиздерге ыраазычылык билдирем. Комплекс курулат, анан тегерекчилик парк болуп баардык шарттары менен жасап беребиз. Андан сырткары ушул шекерге көп барган сайын окуп калдым. 3-4 көп эмес, четтен келген иностранецтер келип калат экен. Чыңгыз атабыздын мекенин көрөбүз, бирок жатканга жери жок да. Ушул комплексте 10го чейин койка место менен гостиницасы да болуп буюрса. Экинчиси. Эң акыркысы эми социалдык проекттер бизде ушул долбоорлор жалпы 3 миллиард 165 миллион сом камтыйт өзүндө. Анан эми бүгүнкү форумдун жүрүшү боюнча урматтуу форумдун катышуучулары негизги уруксат берсеңер баардыгыңыздарга ыраазычылык билдирем катышканыңыздар үчүн. Аздыр баягы ката кемчиликтер болсо кечирим сурайбыз. Биринчи форумубуз, мындан аркылары буюрса биз областтык деңгээлде азыр өтүп жатабыз, андан республиканский, анан эл аралык деңгээлге чыгарып, ушул биз Таласты жакшы экономический форумдарды, бизнес форумдарды, анан инновация форумдарын өткөн бир площадкасын даярдап түзүп беребиз келечекте. Баарыңардын ишиңерге ийгилик каалайм. Чоң рахмат. Анамесе село аземине өтсөк, бизнес бийлик бир аялдардын ишкерлик борборунун жана Кыргыз Республикасынын аялдардын агрардык федерациясынын тең негиздөөчүсү Турсалиева Бермет Тежебековна. Жава Тегиюр фабрикасынын негиздөөчүсү Каракулова Назира Болбековна. Бөлші айыл ишкерлер ассоциациясының жана ИИС Foundation фондунун негиздөөчүсү. Айсер бизнес маслихатчысы жана коучу илим магистри Обраилова Лаура Тураевна. Айтматов районунун ишкерлер кеңешинин төрагасы Жеки Ишкеров Чорномов Метер Өскөнбаевич. Өндірістік товарлық сервистік үгіріншілік кооперативі Талас регионы бойынша координаторы Құлбұрзаев Ардаққан Усеновичтен.
Forumdun rasmi bölümün жыйынтыгына жатып, biz сиздердин бардыгыңа форумга катышып бергендер үчүн терең ыраазычылык билдиребиз. Бардык катышуучуларга ийгиликтерди жана жакын мүмкүнчүлүктөрдү каалайбыз. Ийинки форумдарда көрүшкөнгө чейин сак саламатта болуңуздар. Урматтуу катышуучулар, азыр түштөнүп, бул жерде дастархан жайылган, түштөнүп, бири-бирибиз менен маалымат алмашууга жакшы шарт мүмкүнчүлүк түздүлөр.